улутту уюткан бир өзөк бар. Манаста биз бардык, окуяны бардык, көрүнүштүн баары табабыз. Мисалы үчүн Букардан Семетей таласка кайтат. Ким тосуп чыгат? Камбакай. Тосуп чыгып, сүйлөшүп, эми баягы манасчылар манастын ободу менен салып мыктайтышат. Мына ошо жердеги экологиялык маселени айтып атканы. Жүрөгүң титирейт. Алмасы түшүп, göң болуп, жаңгагы түшүп, дөң болуп, ылдыдан аккан суулары деп, жүрөгүң калчылдап кетет. Анан табияттын кубулушун айтканда, үргөнүштүн кечкенин караганда, ичинде манас үргөнүштү кечирип атса, чаа ачкан кишилер болгон да. Ортосунан мал агып, кара кочкол кан агып, үйдө болгон таш агып дегенде жата каласың да тимеле. Ошол учурда ушундай бир таасирлүү манасчылар ушинтип айтканда, мына жаратылыштын кубулуштарын айтып атат, экологиялык маселени айтып атат. Анан кийин желдирип басып барып кой, жер отун өзүң алып кой деп атат. Пошлина, таможня, малга жайылып атпаганын отун алып кой. Кетмени мыктап чалып кой, дыйкандарга барып кой деп. Мына ошондо Камбакай ошол Семетейге болгон уусиятында салык маселесин, бажы маселесин, мамлекеттик түзүлүштү, маданий жагдайды, ушунун барын келиштирип айтып бар. Дала элдин ичинде катылбаган сыры бар, сени бүгүн таң калтырган кан манастын ыры бар деп атат. Эми ошол улам эле уруна бересиң да манастан бүгүнкү көрүнүштү, бүгүнкү окуяны көрүнүштү.